Өткөн жыл жыйынтыктарын жана алдыда коюлуп жаткан пландар тууралуу Жалал-Абадтын жергиликтүү бийликтери элдик жыйын өткөрдү. Ага калаа башчысы, шаардык кеңештин төрагасы жана өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы уйгарым укуктуу өкүлү катышышы керек болчу. Бирок төрага өзү келгени менен мэрдин да уйгарым укуктуу өкүлдүн да орун басарлары катышты. Шаарыбыздын көйгөйлөрүн чечүү маселеси да куш болгондуктан эң ийгилик көчөлөрдүн бири Пушкин көчөсүн кеңейтүү үчүн 2017 жылдын бюджетине 24,5 миллион сом акча каражаты бөлүнүп берилди. Элдик жыйынга чогулгандардын басымдуу бөлүгү аймактагы мамлекеттик кызматкерлер болушту. Күтүлгөндөй эле узатылган суроолор да негизинен мактоо сөздөр болуп жатты. Бирок облус аймагындагы жемкорлук, социалдык көйгөйлөрдү жетекчилерге ачык айтууну каалап келген кээ бир жарандар суроолорун ачык узатууга үлгүрүштү. İşke giriş için Mixistra 30.000, 20.000 verip anan işke girerken. Oşonu bir karap, korrupciyanı toktotobuz dep atasızlar, oşolorго boyunca jakşı köngül bulup beresiňizler. Жыйында жок болгон жетекчилердин дарегине карата сын пикирлер айтылды. Бирок чогулгандар менен шаардык кеңештин төрагасы Мураталы Тагаев көйгөйлөрүн угуп, суроолоруна жооп узатты. Мындай жыйындардын өзгөчө маанилүү экенин белгилеген Тагаев, облус жана шаар башчылары өздөрү келишсе, жакшы болмок деген пикирин билдирет. Губернатор дагы, мэр дагы айтылган болуш керек. Мен ал боюнча так билбейт экенмин, бирок жеке өзүм үчүн жооп берсем, мага айтылган ушундай эл менен жолугушуу болот, кел берсеңиз дегенде мен сөзсүз түрдө барам, барып ал жерде кандай маселеси угам дегем. Колдон келсе бардык жетекчилер болсок, баарыбыз ан сайын жакшы болмок. Анткени бул бийлик менен ушул жергиликтүү бийлик менен элдин ортосунда болгон бул диалог. Элдин көйгөйүн баягы кагаз жүзүндө эле эмес, иш жүзүндө бири бирибиз менен пикир алмашып, алардын суроосуна жооп берип, айрым бир орчундуу көйгөйлүү маселелер болсо, биз ошону чечкенге аракет кылып, өзүбүзгө жазып алып дегендей. Айыл жашоосундагы маселелерин айтууга келгендер болсо, аймактарды аралап барбаган уйгарым укуктуу өкүлдү жок дегенде бүгүн жакындан көрүп, көйгөйлөрүбүздү ачык айтып алмакпыз деп ойлошкон. Бирок бул иретте Кыянбек Сатыбалдиевди көрө албаган тургундар кайра тарап кетүүгө мажбур болушту. Эл менен бирге болуш керек, эл менен иштеш керек, эл менен аралашыш керек. Элдин көйгөйүн чечиш керек. Тилекке каршы эч кимиси жок экен. Жалаң жардамчылар экен. Айла жок, ичим чыкпай кетип атат. Жайдын күнү суу түтүктөрдөн курт чыгат, суу менен кошо. Ошону ичип, ич өткөктөргө утуш келип атат, сары ороого болуп атышат. Ошону токтотуу немесинде бир сөзүбүз угарып экен. Деп келгенбиз. 3 жылдан бери жабылбай турат мектептин спорт залы. Бул деген билбеймин кандай. В общем, островто эле жашайбыз. Мага жетим калган баладайбыз да. Ал губернатор өзү обязательно катышып, жетекчи башында жакшы катышыш керек. Дал ушундай өңүттөгү жыйын кече Сузак районунда өткөрүлгөн. Ага да уйгарым укуктуу өкүлдүн орун басары барып катышкан. Бүгүн шаарда жана Базар Коргон районунда, эртең Ноокенде элдик жыйындар уюштурулмакчы. Бирок Кыянбек мырза ден соолугуна байланыштуу бул жыйындарга да катыша албашы кабарланды. Эгер командировкада болбосо, уйгарым укуктуу өкүлү өзү катышып атат. Мына бул гана жумада больницага жаткырылмаштуу эме болуп атат, а негизинен өзү катышат. Биздин баягы белгилен график боюнча бардык чогулуштарда ыйгарым укукту өзү мына чыккандан күндөн баштап өзү улантып кетет. Өткөн жыл жыйынтыгы боюнча Жалал Абад облусу экономикалык социалдык абалынын жакшыргандыгынан өлкөдөгү облустар ичинен алдыңкы экинчи орунга жетишкени маалымат булактарында айтылат. Бул көрсөткүч ыйгарым укуктуу өкүлдүн жетишкендиги катары сыпатталууда. Бирок иш жүзүндө абал такыр башкача экенин айткандар. Ыйгарым укуктуу өкүл айыл өкмөттөрү, район жетекчилери жана жеке ишкерлер тарабынан аткарылган иштерди өзүнө ыйгарып эле албаса өзү тарабынан аткарылган жумушту көрбөй жатышканын ачыкташат. Губернаторду калп айтпайын телевизордон бир көрдүм. Эми бул эч жыйынга барбаса, элди аралап бир эмелерге катышпаса, мындай эми областтын эмесинин бизге кереги жок да. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.